Удургуган кыял улуу мухит. Чыгармачылыктагы туу чоку. Дүйнөлүк 100 мыкты кинолордун катарына кирген карашашуусунда атылган ок менен Болот Шамшиев Атбай кыргыз журтуна зор сыймык жана улуу табылган алып келди. Сыймыгы казак жазуучусу Мухтар Ауэзовдун чыгармасын экрандаштырып, бир катар эл аралык кинофестивалдарда башкы байгелерди багындырган болсо, табылгасы кесиби сүрөтчү, мурда кино дүйнөсүнөн оолак турган Сүймөнкул Чокморов. Ушундай улуу талантты бизге тартуулап, ал кыргыз жүзүн дүйнө элине тааныткандыгында. Башкасын айтпаганда да ушул изденүүсү, машакаты, табылгасы кылымдар бою айтылып калчу улуу мурас экендигинде. Чокморовду киного даярдоодо, актёрдук кесипке машыктырууда 5-6 айлап таалим берип, анан көркөм кеңеште бул кинодо сүрөтчүнү башкы каарманга тандаганыңдын өзү чоң жаңылыштык. Кокус фильм начар чыгып калса, өзүңдүн чыгармачылык жолуңа балта чабасың дегенине карабай көшөрүп болтуруп, Сүймөнкул Чокморовду Бактыгүлдүн ролуна ылайык деп таап, тобокелге баруусунун өзү Шамшиевдеги көрөгөчтүк. Ушул фильм аркылуу Чокморов кинонун астанасын аттап, кийин катары менен эл аралык байгелерди багындырып, бир канча фильмдерде башкы каармандарды жаратты. Кайсы бир ирет маектешип олтурганда Шамшиев, мен Чокморовду актер катары таптап, атайы курстан өткөрүп, анан карашашуусунда атылган окко тарткан соң, Ирина Поплавская, Али Хамраев жана Төлөмүш Океевдерге даяр кадр катары белекке сундум деди эле. Көргөнү келген экенмин, түрүлүктө жыйган бер, өлдүм таксырыйман деп, анакин ошондо жандан түңүлдү, коңурбай ай заңурганда элинен артык. Манас дүйнөсүнө таазим этүү. Койрованып кабыштап, атаңдын көрү дүйнө, ой белдемчиге энесин бек бекитип таштырып, согончугун жоорутуп кайран көмүн оорутуп эжекем катып кетилди болтум. Болот Шамшиевдин чыгармачылык жолуна сереп салганда, анын алгачкы делген манасчы даректүү тасмасынан эле ой жүгүртүүсүнүн тереңдигине, чексиздигине, бай фантазиясына, эстетикалык рахат тартуулай алчу күчкө эгедер экенине күбө болосуң. Ушул манасчы картинасын студенттик куракта дипломдук иш катары тартып, кино дүйнөсүнө болочокто профессионал режиссер келгендигин эң сонун айгинелеген. Атам Москвадан кызыл китепти алып келген болчу. Аны Старублево Манас деп айткан болчу. Ушу орус тилинде мен окуганы билчү эмесмин. Анан ошол китепти карап, художник Петров деген абдан жакшы сүрөтчү, иллюстрациясы сонун. Вот ошо менен баягы карап өзүнчө мага Манас кире баштады. Бүтүндөй кыргыз журтунун аялуу дүйнөсү саналган Манас Шамшиевдин да эң бир аярлуу бийик дүйнөсү эле. Көзөткүчү ал көкүрөгүндө Манасты аздектеди. Саякбай Каралаев менен болгон алгачкы таанышуу Москвада 3-чү курста окуп аткан кезде жайкы каникулда үйүнө кайтканда болду. Уулу чувак жаза басып абакка айдалган кезде жан дүйнөсүнө бүлүк түшкөн манасчы Саякбай Каралаев алдында турган жаш режиссердун көңүлүн калтырбастан тасмага тартылууга макулдугун берди. Жаш режиссер да алдыда тартыла турган фильм аркылуу Манас дүйнөсүн көрүүчүгө терең жеткирүүнү көздөп, Манасчынын ички дүйнөсүнө терең сүңгүдү. Режиссер ушул эмгеги аркылуу Манас ааламынын каалгасын ачты. 1970-жылдардын жетекченинде ошол кездеги өлкө жетекчиси биринчи секретарь Турдакун Усубалиевдин кабыл алуусунда болуп, ага Манасты фильмге айлантуу идеясын айтып, колдоп берүүсүн өтүнгөн. Турдакун Усубалиев да атагы дүйнөгө угулган режиссердун оюн туура түшүнүп, каражат издөөгө аракет кылган.
Тилекке каршы манасты экрандаштыруу үчүн оңбогондой каражат талап кылынып, каржы булагы табылбай, ошол бойдон ал көкүрөгүндө жүргөн кыялы ишке ашпаган бойдон кала берди. Турдахун Солич менен ошол кишиге кирип айткан болчу, манасты тарталык деп. Анан ал серьёзный адам, абдан ответственный адам. Ал менен сурады, вот канча каражат керек дегенде, мен айттым, мүмкүн 5 миллион рубль. Баягы совет заманда бул чоң-чоң акча болчу. Вот. Это тогда же покупная способность рубля была очень большая, сильная. Бирок баягы 5 миллион рубль бул аябай чоң акча болчу. Вот Турдахун Салиевич он баягы андай акчаны ал тапкан жок. Интеллигенттердин үйүндө тарбияланып өскөн Болот бала чагынан китепке жакын өстү. Китеп дүйнөсүнө болгон умтулуусу күч эле. Чет элдик адабияттарды казып окуган Болот мектепти аяктап аткан кезде ошол кезде ысымы жаңыдан угула баштаган жаш жазуучу Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылыгы менен таанышты. Дүйнөлүк адабиятты окуп, ага каныккан Шамшиев кайсы бири деп медицина илимдеринин кандидаты кесиби врач энеси Авина менен сөз ортосунда талашып тартыша кетет. Сөз адабият туурасында жүрүп, кыргыз жазуучуларынын чыгармасы анчейин кызыктырбай турганын айтат. Ошондо орусча тарбияланып, орусча оюн түшүндүрүп көнгөн уулу Болотко энеси кыргыз адабиятынан да кабардар болуум керек. Азыр бизде Чыңгыз Айтматов деген мыкты жазуучу пайда болду. Аны сөзсүз окууум керек дейт. Ошентип гезиттердин бирине сандан санга жарыяланып аткан бетме-бет повестин окуп баштап, чыгарма аны өзүнө оп тартып кетет. Келечекте кино тарта турган болсом, дал ушул бетме-бет боюнча тартам деп сценарий жазууну көздөйт. Калың дептерге чыгарма боюнча жазган алгачкы кол жазмаларын алып, атасы акын Төлөн Шамшиевке жазуучу Айтматов менен тааныштырууну суранат. Айтматов менен болгон алгачкы таанышуу 1958 жылдын күз айларында өттү. 58 году меня познакомил мой отец, писатель, поэт, фронтовик Төлөн Шамшиев. Вот. И можно так даже выразиться, что я вытащил свой счастливый лотерейный билет, когда я встретился с Айтматовым. Дал ошондон кийин Айтматовдун чыгармалары болочоктогу режиссёрдун зор сүйүүсүнө айланды. Мектепти аяктап, кыргыз фильмде үн режиссёрдун жардамчысы катары эмгектенип, андан кийин Москвага бүткүл Союздук кинематографисттер институтунун режиссура бөлүмүндө Александр Згуридинин классынан сабак ала баштайт. Бирок ортодо Айтматовдун фильмин белгилүү режиссёр Лариса Шепитко экрандаштырып, фильмде башкы каарман Кемелдин ролуна студент Болот Шамшиев тандалып алынат. Ушул фильмге катышып атып окуусу үзгүлтүккө учурагандыктан кийинки жылы даңазалуу режиссер Сергей Герасимовдун классынан билимин улайт. Айтканын көр. Ишиңизди баары сыйлашат. Сиз күчүрмөнсүз. Бирок элге айбанча мамиле кыласыз. Мана сууңду куй. Жок. Куйбайм. Эмне? Куйбайм дедимби, куйбайм. Куясың. Мен өзүм эле куям, абаки. Манасчыдан кийинки эмгек катаал шартта күн кечирген малчы тууралуу чабан даректүү тасмасы болду. Дипломдук иш катары жараткан манасчы Германиянын Оберхаузен шаарында өткөн эл аралык кинофестивалда жана Алматы, Киев шаарларында башкы байгелерди багындырса, эми андан кийинки эмгеги Чаван картинасы 1968 жылы Ашхабад жана Германиянын Мангейм шаарында алдыңкы байгелерди ээледи. Кара шашуусунда атылган октон кийин Болот Шамшиев 1920 жылдардын этегинде кыргыз жергесинде өткөн чек арачылар турмушунан алынган Александр Сыркиндин повести боюнча экрандаштырууну көздөп, андагы тексттерди көркөмдөөгө чыгаан жазуучу жана котормочу Ашым Жакыпбековго кайрылат. Чокморов менен экинчи ирет кызматташууну туура көргөн Шамшиев Каравалтанын ролуна аны ылайык көрөт. Эртегиң бар, эсиң жок. Барбаңдаган байкушум. Ты смел, но глуп.
Кайселин бар сенин? Я. А ты мне какого народа ты говоришь? Твой народ умер, понял? И его не воскресить. Хоть кричи, хоть плачь. А ты мне еще о чести его заикаешься? Дурак. Дал ошол 1971 жылы болот Шамшиев Ысык-Көлдүн кызгалдактарын экрандаштырып атып, жазуучу Чыңгыз Айтматовдун Ак кеме повестин окуп, жогору баа берет да чыгарманы тартууну ичинен кыялдана баштайт. Ак кемени тартуу үчүн жетекчиликке кайрылып, бирок каржы жагы чечилбегендиктен бош олтурганды сүйбөгөн Шамшиев 1974 жылы Айтматовдун дагы бир чыгармасы Асма көпүрө боюнча сүйүү жаңырыгы тасмасын экрандаштырып атып, Асылбайдын ролун аткарып аткан театрдын жана кинонун артисти Бакирдин Алиевке көз чаптырат. Ак кемедеги момун чалдын ролуна Бакирдин Алиев аткарса кандай болот деп ойго батат. Сүйүү жаңырыгынан соң акыры көптөн күткөн тилеги ишке ашып, ак кемени тартууга киришти. Сезсиңби? Ак кемеде тандалган актёрдук курам. Андагы бала Нургазы Сыдыгалиев, Момунчал Асанкул Куттубаев, Тажал Кемпир Карыз Сайыра Күмүшалиева, Согончогу Канабаган Бекей Назира Мамбетова, айланасына жырткычча мамиле жасаган Зөөкүр Орозкул Орозбек Кутманалиев, Сейдакмат Мукан Рыскулбеков, баланын ишеничине ээ болгон Кулубек Чород Манаев, Айтор ар бир ролго алынган актёрдук курамдын мыкты деңгээлде тандалышы. Буга кандай гана эстетикалык сулуулук, ички көрөнгө, режиссёрдук көрөгөчтүк талап кылынат. Албетте, сүрөткердик жөндөм, өзүнө өзү канааттанбаган изденүү, терең билим, ошондой эле чыгарма кандай ыйык, кандай бийик болсо, аны дал ошол деңгээлинен төмөн түшүрбөй бийик кармай билген мүнөзгө ээ, көкүрөгү тунук, көрөнгөсү бай адам гана ушундай ажайып картинаны жарата алмакчы. Ата. Ата. Мен забарым келе. Олдуму? Мен да жалын эге. Мен абалым болбору. Бир миң тогуз жүз жетимиш сегизинчи жылы Айтматовдун чыгармаларына кайрадан кайрылды. Ошол эле жылы режиссер Артык Сүйүндүков менен бирдикте Талип Ибраимовдун сценарийи боюнча эл арасында картинасын жаратса, күзгү суук, кышкы аязда калып эрте келген турналарды тартам деп ден соолугуна оңбогондой оор салака келтирди. Эрте келген турналар 1979 жылы экранга чыкты. А Шамшиев 2 жылдай ооруканаларда жатып дарыланып атты. Ал тургай бир кезде суукка катуу урунган Шамшиев аз жерден өлүмдөн калды. Турналар! Турналар! Ой, чын эле, турналар! Балдар, караңлачы! Айлап ооруду, жылдап ооруду. Казак жергесине барып калып, ички иштер органында иштеген калемгерлик жөндөмү бар Эркин Абишевтен колунан кызыктуу чыгарма көрүп дароо арбалды. Чыгарманы өз алдынча оңдоп түзөп, андан кино жаратуу үчүн Эркин Абишев менен бирдикте көл өрөөнүндө эс алып сценарий жазды. Фильмди казак фильмден тартууну максат кылган Шамшиевди казак боордоштор колдобой, өз жеринен барып тарта бердешти. Айла жок, сценарийди кыргыз жергесинде өтө тургандай кылып оңдоп жазып чыкты да 1982 жылдын күзү фильмди тартууга кирише баштады. Эки сериядан турган Бөрү Зындан 1983 жылы калың журттун назарына коюлду. Вы нас? Да, вас. А в чем дело? Поселок Оцеплен. Выходить за территорию дач строго запрещено. Возвращайся к себе. Да мы свои. Стойте, гражданин. Невелено. Ты что, парень, офонарел? Мы же такие тихушники, как ты, понимаешь? Тоже ловим беглого бандита. Куда? Предъявите документы. И вы тоже. Сейчас. Да пошел ты, знаешь.
Одним легавым будет меньше. На Ахмета все спишется. Өрізіндан картинасы прокатта алдыңғы сапқа шығып, көрушілері СССР-деле 21 миллион 400 мінден ашты. Аталған картина өлкөгі ече міндеген кереше алып келді. Хозяин пешпека, а не как погано выражаетесь, фрунзе. Не верю. Юнкер стоит на своих двоих, а ты без ноги. Чыгармачылыгы толкуп ташып турган кезде көзгө тартардан кийин Фудзиямада кадыр түндү жаратып, союз ураар алдында өзүн коомдук иштерге толук арнады. Анын ушул кадамы туура болдубу же жокпу, айтор саясатка убактысын коротуп, кино тартуу ишин токтоткону үчүн өмүрүнүн соңку жылдары катуу өкүнчү. Манасчы Чаван даректүү тасмалары ага чоң ийгиликти тартуулаган алгачкы толук метраждуу караш ашуусунда атылган ок, андан кийин Ысык Көлдүн кызгалдактары, Ак кеме, Бөрү зындан, адамды аруулукка бөлөгөн ажайып дүйнөлөр. Анын арманы көкүрөгүнө батпай, балким менин акыркы тасмам болуп калар, мага мүмкүнчүлүк бергилечи, эми жок дегенде Кожоңкулду тартып, элими бир чоң эмгек калтырып кетейин деп Баймабай айтты. Легендарлуу инсан Абдылда Исабаев тууралуу жазылган кинороман, Ак сүйүүнү даңазалаган сүйүү бийи, айтор бир катар чыгармаларды экрандаштырып жетишип калсам, болгон дараметимди, тажрыйбамды киного арнасам, мендеги билимди жаштар алып калса, атайы кино мектеп атсам деп дегдеди. Бирок аттиң. Анын үнүн эч ким укпады. Эч ким капарга албады. Наша беда заключается в том, что мы абсолютно не видим будущего. Всему виной, азыр мына 27 жыл болду биз эгеменде болгонубузга да. Однозначно я могу твердо сказать во всеуслышание, чтобы все слышали. Наша беда, наше невежество. Билимсиз чалдыгуй дештеп, халтуранын мыкты үлгүлөрүн көрсөткөн, өзлөрүн режиссер санашкан, мамлекеттин акчасын каалагандай калчашкан, аткаминерлер менен тыгыз алака түзүп алган уюшкан топту көрүп түтпөй кетчү. Ортодо ары урунду, бери урунду. Жан дүйнөсүнө бүлүк түшкөн сааттарда ак караны айыра тааный албаган көкүрөгү көңдөйлөрдү көрүп жандан түңүлдү. Мейли Сураныч, азыр кокустан биздин президентибиз, биздин өкмөттүн башчысы көрсө ушу баягы мага хотя бир кинону уруксат берсе, ушу бир каражатты бөлүп берсе, хотя бир киного. Ошондон улам үйүнөн эч жака чыкпай, бар күчүн кагазга чыгарды. Бардык тарабынан тоскоолдуктарга туш келген Болот Шамшиев ден соолугунан жабыркады. Түн уйкусун бөлүп, бир катар чыгармаларды жазды. Аткаминерлер балким көкүрөгүмдө тынчтык бербей келген чыгармаларымды экрандаштырууга колдоо көрсөтүп калар деп үмүт артты. Бирок анын үмүтүнө суу себилип, эч ким таназар албады. Жыйырма биринчи декабрь 2019 жыл. Улут башына түшкөн орду толгус оор жоготуу. Өмүрүн искусствого арнап, ат көтөргүс эмгек жасаган корифей, улуттук кинобузду түптөөчүлөрдүн бири актыкка моюн сунган азалуу күн. Тирүүлүк менен кош айтышкан Болот Шамшиевдин экинчи өмүрү кыргыз турганда эми башталып, эмгеги менен эл эсине түшүп турары айныгыс чындык.